Багымдатты өзүн эле окуп жүргөндөрдүн өкүмү кандай? Багымдат намазын өзүн эле окуп жүрсө болобу деген адамдар бар да. Бул чубак устазы мисалында сонун түшүндүргөн. Мисалы сиз эшматтан 5 сом карсыз, 5 сомду 1 сомуну бердиңиз, 4 сом бере элексиз, 4 сомдун дагы баары кутулуш керек да. 4 сом карыз бойдон кала берет, 1 сомдон кутулдуңуз деген маселе. Багымдат намазын оку дагы ушун сыяктуу. Багымдат намазын окудуңуз, мисалы же шамды эле окуйсуз, мисалы үчүн, калгандагы карыз бойдон кала берет. Мен ушуну ойлойт элем, мамлекеттик деңгээлде ишке ашса, спортсмендер, ошо военныйлер бүт бардыгы атайын убакыттар бөлүнсө намазга дагы. Бул күч да. Мисалы армияда биз тынымсыз тренировка кылат элек, күч алат элек физикалык жактан. Физически, бул намаз ар дайым руханий жактан дух, күч эле берет да адамга. Күч эле берет, башка нерсе эмес. 24 саат ичинде 5 мүнөт бөлө албайбыз намаз үчүн. 5 эле мүнөт кетет да. Макул өтө зарыл болсун, сүннөттөрүн окубай тур, парзын оку. Сапарда болсоң кыскартып оку. Бирок бул намаз кыламын дегенге жол, кылбаймын дегенге шылтоо ар дайым табылат. Кудай Таала убакытты намазга ушундай берип койгон, ар дайым адам табат да бул нерсеге. Мындай өзүңүз убакытты ченемдеп белгилеп көрүңүз эле намазга, планыңызга. Ар дайым жеңилесиз, бири-бириге карама-каршы келип калат да. Аллах Таала адамдардын жумуш маселесин, кайгы маселесин, оору маселесин бүт бардыгын билет, ошондуктан эң белгилүү, эң туура убакыттарга намазды жайгаштырган Аллах Таала. Аллах Тааланын ишиге аралашка хакыбыз жок. Биздин телабыз чарчайт ошол учурда, намаз убакытында. Денебиз ошол намазга кадимкидей муктаж болуп калгандыктан ошол убакытта 24 сааттын ичинде ошол убакыттарга намаздар коюлган. Ал учурда ибадатты ата кылышыбыз керек, аткарышыбыз керек. Аткарбай коюу ооруларга, аткарбай коюу ар кандай кырсыктарга алып келет бизди. Намаз окуйм деген адам ар дайым окуп жүрөт. Армияда да бүгүн разрешение берилген ибадат аткарууга. Ошол атайын военный уставдарга каршы келбеген убакытта ар дайым окусаң болот. Мен мисалы 5 убакыт калтырган эмесмин армияда дагы. 5 убакыт намазды. 5 убакыт намазды армияда калтырган эмесмин. Айтайын дегеним, кыламын деген адам намаз маселесинде эч бир нерсени кечиктирбейт, окуйт, убагына так тура окуйт, жолун табат. Шылтоо издеген адам дарат алыш кыйын, отуруп туруш кыйын, башка кыйын, айто шылтоо толтура. Намаз окубайм деген адам. Бүгүн ар кандай торговый центрлерде, ашканаларда, кухняларда бардыгы Кудайыма шүгүр намазканасы менен түшүп атат да бүгүн. Ар бир жерде намазкана бар. Ар бир жерде даратканага шарттары менен, жада калса торговый центрлер ошо бут жууганга дагы удобный кылып, ушундай немелерди салышып атат да. Мен ушул көп торговый центрлерге дагы сунуштап, намазкана, мисалы торговый центрге кирем, торговый центрде эгер даратканасында бут жууганга мындайча айтканда шарт жок болсо, ошо торговый центрге кайрылып айтып коем. Торговый центрлериңерде мындай бут жууганга шарт жок экен. Ибадатка келгендер кантип бутун жуат? Уят го мынтип баягы кол жуучу жерде бут жууса деп шарттары менен мынтип түшүндүрүп айтамын. Алар ошондон кийин булар ошо кеңешмес болот экен, кеңешип, кадимкидей салгандарына бир канча жолу күбө болдум да. Сөзүң өтөт, сунушуң өтөт. Мусулмандардын атынан барып сунуш берсең, бул жакшы. Сиз дагы барсаңыз, ашканасына, кухнясына кирсеңиз, намазкана жок экен, намазкана сап койгула 2 квадрат метр, сага эч кандай залака бербейт. Пайда берсе берет, зыян бербейт деп айтып сунуштап, алар кадимкидей кылышат бул нерсени. Себеп кылышы керек. Сен ал жерде тамагын жотасың, торговый центрден кийимин алтасың, аларды байытып атасыңбы? Сага 2 квадрат место бериш керек алар. Ибадатың үчүн, намазың үчүн. Оюн зоок жерлерде бүт бардыгына намазканалар ачылып атат. Намазды кылам деген ар дайым жолун табат айтор. Анан намазды бүгүн окушат, зикир кылгандар бар, Кудайыма шүгүр, нафил намаздарды окугандар бар, Кудайыма шүгүр. Бирок каза деген намаз, мисалы намаз окуй албай каза болуп калдык, казаны сөзсүз түрдө кутулуш керек. Бул карыз дегеним экендешим. Кээде ошо зикирден көрө, кээде нафил намаздардан көрө ушул каза намазды окуган жакшы. Себеби кутулушуңуз керек, кааласаңыз, каалабасаңыз. Каза намаздар сөзсүз түрдө кутулуп бериңиз. Каза намаздан кутулуунун эң жакшы жолун көрсөтүп койсом сиздерге, мисалы үчүн 5 убакыт намаз окуп атасызбы? Ошо 5 убакыттын аркасынан эле казасын да окуп кое бериңиз. Багымдатты окудуңуз, багымдаттан кийин казасын окуп коесуз. Пешинде окудуңуз, пешинден кийин казасын окуп коесуз. Аз гана, саз гана болот да бул. Мисалы үчүн 1 жылды ушул этапты алып барсаңыз, 5 убакыт, 5 убакыттан кийин каза намаз. 1 жылда 1 жылдыктын казасын окуп коесуз, мисалы үчүнчү. Бул өтө жеңил болот.
Денеңиз да кыйналбайт, өзүңүз да кыйналбайсыз. Ошо намаздан кийин эле 4 рекет казасын окуп коесуз, болду мисалы. Ушул каза намазды окуп бүтүрүүнүн эң жакшы жолу ушул. Мисалы үчүн 10 жылдык казаңыз бар. Сиз мисалы 10 жылдык казаңыз бар. 10 жаштан намаз окуш, 12 жаштан окушуңуз керек, 22 жаштасыз, 32 жашка чейин ушинтип окудуңуз 10 жылда. Сиз 10 жылдык карздан кутулуп койдуңуз дегени. Казага адам маани бербей атат. Бүгүн зикир кылгандар көп, башка кылгандар көп, бирок каза карз болуп кала берет. Казаны окуп бүтүрүшүбүз керек мекендештерим. Каза намаздарды окушубуз керек сөзсүз түрдө. Карз болбойлу. Аллахтан карз болгон пендесинин арасындагы маселелерде, адамдардын аброю маселесинде булар сүйлөбөй эле койсун. Аллах менен ортоңдогу мамилени түздө. Аллах Таала адамдар менен ортоңдогу мамилени түздөп коет.